Бүгүн мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев баш болгон расмий делегация Өзбекстанга жөнөп кетти. Президент Алмазбек Атамбаевди Ташкент аэропортунан Өзбек президенти Шавкат Мирзиёев тосуп алды. Аэропорттогу расмий тосуп алуу иш-чараларынан кийин президент Алмазбек Атамбаев Ташкенттеги Эгемендик жана гуманизм монументине гүл койду. Эки өлкөнүн мамлекет башчылары Кыргызстандын айыл чарба жана кайра иштетүү өндүрүшүнүн көргөзмөсүнүн ачылышына катышты. Эки өлкөнүн президенттери өнөр жай товарлары жана азык-түлүктөр менен таанышып, пикир алмашты. Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин Өзбекстанга мамлекеттик сапары 2 күнгө созулат. Сапар алкагында эки өлкөнүн президенттери тар жана кеңири курамдагы кыргыз-өзбек мамилелеринин актуалдуу маселелери боюнча сүйлөшүүлөрү күтүлүүдө. Ошондой эле сапардын жүрүшүндө кыргыз-өзбек мамлекеттик чек аралары тууралуу макулдашуу боюнча ратификациялык грамоталар менен алмашуу протоколго кол коюлат. Мамлекет башчылары кыргыз-өзбек достугун, жакшы коңшулукту жана ишенимди чыңдоо жөнүндө декларацияга кол коюшат. Сапардын жыйынтыгында коопсуздук коргоо, экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү тармагында өз ара аракеттенишүүгө, товарларды жана жүктөрдү ташууда бажы операцияларын ишке ашыруу, маалыматтар менен алмашуу тартибинде тиешелүү эки тараптуу документтерге, ошондой эле чек аралары чектеш райондор боюнча маселелерди камтыган жана маалыматтык агенттиктер ортосундагы макулдашууларга кол коюшу күтүлүүдө.